Айтпаң, агайын, тартынып кантип калайын? Үч кылдуу мобул комузду мен шаңыштып күүгө салайын. Күйүтү сайрап олтурса кызыл гүл көркү булбулда, ачык айрым шар жигит адамдан чыккан туйгунда, мергенчи көркү турбайбы, мээлеп мылтык сундурса, азамат жигит кор болбойт акылы менен иш кылса. Сынына көпкөн көйнөңдөр сыналып калат турмушта, тастайып турса жаркылдап таздын көркү башында, сүйлөй берсе түгөнбөс сөздүн кениң акында, сүйгөнүн көрүп назданса сулуунун көркү кашында, бозонун күчү турбайбы, бозортуп көздү мас кылса, арактын күчү турбайбы, акшыйтып көздү мас кылса, жоргонун көркү турбайбы, жайкалта минип бастырса, аялдын көркү турбайбы, ал делип бала көтөрсө, оорунун күчү турбайбы, онтолоп киши жөтөлсө, жараткан менин алгым деп жангечтин оюн көлүштө, билеги жоон акмактын бүт оюн куру сөгүштө, колуңду кайрыт коржоңдоп андайлар менен көрүшсө. Санатырын таштайлык, жамандыктын жартысы жакшылыктын каршысы. Биз эми ичкиликтен баштайлык. Момойгон момун адамды чечен кылган ичкилик, чатактан чатак чыгарып эчен кылган ичкилик, колу бутуң шалдайтып бечел кылган ичкилик, кейпиңди бузуп өзүңдү кесел кылган ичкилик, кайнагасын келинге тең түш кылган ичкилик, бирине бирин түрттүрүп эйиш кылган ичкилик, бирине бирин кыстатып сенич кылган ичкилик, уруштуруп андан соң кетиш кылган ичкилик, ал жетимиште карына 20 кылган ичкилик, орундукту тарытып сыгылма кылган ичкилик, атка минсе тантайтып жыгылма кылган ичкилик, алтын баштын аңгеке тыгылма кылган ичкилик. Чалды кошуп келинге жыргатып коет ичкилик, сопурун ашын мастарга булгатып коет ичкилик, анан кемпирдин көзүн жигитке ындатып коет ичкилик, жалган эмес баарысын чындатып коет ичкилик, өткөндү салып эсиңе ыйлатып коет ичкилик, кыйлаңарды кустуруп кыйратып коет ичкилик, көзүңөрдүн аңтарып кыйшайтып коет ичкилик, кутуңду түз бастырбай кыйрайтып коет ичкилик, өлгөн иттей чоң жолго кырайтып коет ичкилик. Ичкилик көптү бүлдүрөт, сүйбөгөн кызга жигитти зордуктан жатып сүйдүрөт, жаштыктын дору ушул деп бир түнчө сени күлдүрөт, өкүндүрүп эртеси өлгөндөн артык күйдүрөт, окшуганга карабай оюңа койбой жуттурат, үймө жаймаң аш оокат үстүнө сени кустурат, канчайын чачып мастарга үй ээсин дагы урдурат, апаңа тилиң тийгизип атаңа колуң сундурат, изиңе сары чөп салып ичкилик сени кул кылат, балталап чаап тамырың бар жоктон сени кургулат, бактыңды кийин таппайсың башыңды ташка ургулат. Жайкалган аппак сакалды жалап өтөт ичкилик, кундуздай чачты куугуруп талап өтөт ичкилик, бул заманга үстүртөн карап өтөт ичкилик, жамандыгын жарыя санап өтөт ичкилик, жамандыктын ишине жарап өтөт ичкилик, жайлуу малдуу бүлөнү жакырланткан ичкилик, алсыздардан ан сайын арсыраткан ичкилик, жашоодон акыр күнүңдү жакындаткан ичкилик, окумуштуунун ойрондоп оюн жеген ичкилик, балбандардын бакандай боюн жеген ичкилик, карышкыр болуп койчунун коюн жеген ичкилик, боюна тарткан кишинин боорун жеген ичкилик, ашказанын кескилеп союп жеген ичкилик, эки эле көздүн карегин оюп бир жеген ичкилик. Жуткан сайын балалап тууп түшкөн ичкилик, бети колун таптаза жууп. Чоңдорду креслодон тентейтип кууп түшкөн ичкилик, акылдуунуң айнытып мээсин жеген ичкилик, жылкычыга дос болуп бээсин жеген ичкилик, азообатка сүйрөтүп анан ээсин жеген ичкилик, доктурларга дос болсо шорун берет ичкилик, а дүйнө же түрмөдөн орун берет ичкилик, кордук менен зордукка колун берет ичкилик, дос болуп. Ичкилик көптү бүлдүрөт, сүйбөгөн кызга жигитти зордуктан жатып сүйдүрөт, жаштыктын дооруң ушул деп бир түнчө сени күлдүрөт, өкүндүрүп эртеси өлгөндөн артык күйдүрөт. Карыганчаң ичкендин кадыры болбойт элине, жаш балдар менен дос болот жакындабай теңине, сасысын деп өптүрбөй сакалдан түртөт немере, кемпири качат жолобой ичкилик сиңген демине, аксакал киши көнбөйбү ар кимдин акыл кемине, аракка кеткен пенсия акчасын жумшап кемине, урматың үчүн уул кыздын уудан да жаман аракты ууртабай койсоң эмине, жап-жаш туруп ичсеңер жакшылыкка барбайсың, арак менен дос болсоң адам болуп жарбайсың, ичип көнүп алган соң ичкиликти танбайсың, тамтаңдап жүрүп талаалап там салып аял албайсың, таалайың өзүң жоготуп тагдырды кантип каргайсың, айтарым жаштар кулак сал, аракаң анча жолобой акылдуу болгун ар кайсың. Кээ бирөөнүң айталык кечээ эле папке кармаган, амалы бар кезинде алдына киши салбаган, аягы суюк аялдай арактан арак тандаган, иччилик жолго жетелеп ичкилик аны арбаган, бардык иштен айдалып барбаган жери калбаган, арак турсун бул кезде вийного жетпей зарлаган, айланчыктап дүкөндү ар кимдерди жандаган, ант берип эмең ичпейм деп аялын күндөн алдаган, ар намысын жоготкон андайларга таң калам, арак десе жутунган ач кенедей жабышып асылганы 100 грамм алып берип кутулган, аты дайым көп элге акын, ырчы, жазуучу, кээ бир артисттери бар кутурган, акмактыгын койбойбу алтындан кымбат талантын, абайласа болбойбу арак бир деген кусурдан. Мас болгон адам ит болот, ошол жеп ичип тойбос жут болот, коңусун сөгүп бакырып бүрүүгөн өзү суд болот, аялын урат токмоктоп бакан алып үйүнөн, балдарын кууйт жок жоктоп, соолу кууп алып эртеси издеп калат жок жоктоп, караңгыдан адашып өз үйүн таппай тентирейт, көрүнгөн үйдүн эшигин катын ач деп тепкилейт, көк ала болуп көчүгү көрүнгөндөн тепки жейт, кызы талак шүмшүк деп как төбөгө бешти жейт, кайненесинин көзүнчө катынын сөгөт энең деп ашатып кирет атасын, ал жагын өзүм билем деп, мыңкылдасаң өлдүң деп муштумун коет белем деп, кыйшалаңдап тийишет анан кайнэжесин жеңем деп. Айта берсек түгөнбөйт ичкиликтин баянын, билишимче ырдадым мен дагы башы менен аягын, эми чын чынына келгенде ушул турган элдерде ичкилик жутчу көбүң бар, азыраак ичип көп ичпей акылың менен болуп ал.